Саламатсыздарбы? Бүгүн бизде конокто коррупция каршы элдик көзөмөл коомдук бирикмесинин төрагасы Камил Умаров жана Сокулуктагы же Бишкекти жана Ленин районундагы жана сиздин уюмуңуз Акыйкат уюм деген коомдук бирикменин төрайымы Агордо конушундагы Акыйкат айым деген коомдук бирикменин төрайымы Дарика Абдыкадырова. Рахмат силерге. Вакытта бизге келгениңер үчүн. Мына марттын 5-inde президент Садыр Жапаров ошол силердин конушка барган. Анына Шабулотова деген, Шабулотова деген кишинин үйү түттүрүлүп жок кылып калыптыр. Ошону калыбына келтиргиле деген үйү курулуптур азыр. Жаңы үйү курулуптур, бирок ката кетиргендер жана ошого жол бергендер жазалана элек болуп атат. Кандай болуп атат азыр бул? Мен айтайынбы? Мейли сиз. Кимиңер баштайсыңар? Мен айтайын чында. Потому что мындай да ал аялдын үйү мыйзамсыз бузулду. Жана ошо бузган кишилер өзүнүн күнү пайдаланып, сол пайдаланган, милицияларды пайдаланган, прокурор пайдаланып, күч менен теге мыйзамдуу түрдө алып салган үйүн буздурду да. Себеби дегенде, биз ошон үчүн буга эртеле мунукка кайрылып кетсек, бул Нопов айыл өкмөтүндө 1400 гектар жерде сатылган да, 1400 гектар. Захват деген жерде, ошо захват эмес. Мунун баарын тең организацион сатылган. Ошонун ичинен 11 гектар закондун мыйзамдын негизинде биздин өкмөттүн чечими менен Акыйкат айымга берилген болчу да. Ал жерде жетим балдар, инвалидтер ошого жер берилсин деп 11 гектарды берген. Бул аны трансформация кылып берген. Любой жерде саткандан мурун трансформация болуш керек. Без трансформация эч бир жерде сатууга, бирөөгө берүүгө акысы да жок да. Ошондой болгондо, ошон үчүн бул жанагы Маралдын үйү Акыйкат айым фондунан алгандан кийин, ошо закон байткан, ал баары мыйзамсыз болду. Ал эми берки кой бакып жана Тилек аны буздуруп атпайбы? Ал ким? Кой бакып Тилек? Ошо квартальный дейт, депутат дейт. Мен муну айтайын деген бар эмеспи? Ошо Новоповлук айыл өкмөтүнөн көп жерди кой бакып сатканда бири дагы мыйзамга туура келбейт да. Кой бак бул преступник. Ал мошенник. Мына мен айтайын да, ал мошенник. Себеби анын колунда эчтеке жок. Эми үчүн ал жерди сатууга акысы бар болгон квартальный болуп иштейт да. Квартальный эчтеке хозяин эмес. Квартальныйдан бир көчөгө гана суусу барбы, свети барбы, ошону караган гана эмени айтат да. Ошон үчүн кой бакып баардык кылган иштердин баары тең незаконный да. Ошон бул жерден айтарым деген бар эмеспи? Кой бакып өзүнүн тааныштарын пайдаланып, бул судья, тааныштарын пайдаланып, бул прокурор, тааныштарын бул следователь, Шабдан Алымбеков деген бар, жана башкалар. Ошон пайдаланып, өзүнчө бир хозяин болуп эле, незаконный мыйзамдан чыгарып эле, ошону буздуруп салды. Ошон үчүн ушул жана үйдүн буздурган үчүн кой бакытты камаш керек болчу. Каймакканда баары чыкмакта. Анын үчүн андан башка кой бакка чейин сотто привлекать керек болчу, прокурорду, милицияларды. Ошон да бир айтайын сөзүм бар эмес. Муну өзүңүздөр билесиздер. Ошо марттын башында үйдү бузулгандан кийин 3 күндөн кийин Садыр өзү жүгүрүп келди. Правильно да? Бул адамкерчиликтүү, бул түшүнөйүн деп, ушунчалык боор оруп келди да. Бул чындык алып келейин деп. Эми үчүн аким келген жок чейин. Эми үчүн аким эмне кереги бар районда анда? Эми үчүн губернатор келген жок. Эми үчүн прокурор келген жок. Эми үчүн начальник милиция келген жок. Синетін начальник келген жок. Бул үйдү түрттүрүп атса, это же вообще билбейм. Ал бизде бирле садовый кош баарына жүгүрүп жүрөбү? Бул эмнени көрсөтүп атат? Бул ошол иштеген өздөрү байланышкан. Ошон байланышкан, ошон үчүн кой деп унчукпай турганда. Туурабы? Кой бакып азыр кайда? Ошо азыр андан күчөп кетти. Кандай? Ой, ал ошол мурдагы эле ордунда иштеп атабы? Не ток иштеп атат. Жерди сатып атат, барын коркутуп атат, билгенин жасап атат.
Andan keyin dagı kança жерди массатты, kança үйлөрдү түрттүrdü. Bunu bilmeymen. Bu жерде бесчинство дейт. Bu жерде kim виноват? Прокуратура. Мына ошондо Садыр берген Золушев келди, тура. Эмче Золушев указание берди, мен айтпаймын. Туура берди указание. Но анын сөзүн ким аткарды? Bir прокурор аткардыбы? Бердибаевка. Еще 2020-жылы Садыр Нурбаевич айтканда Бердибаев деген прокурорду бердик, бүт ордуна келтирет деп. 2021 айтканда. Ошон эчтеке кылган жок. İşte görün prokuror. Büyük күнөөнүн бардыгы де прокуратурада. Эгер прокуратурада көзөмөлдү туура кылып, жакшы иштесе, бизде мындай бардак болмок эмес. Баардыгына күнөөлүү прокурор бул жерде айтат. Бердибаев ошол райондун прокурору беле? Айнын прокурор болчу. Ошол үчүн эми буларды чара колдонбойт. Азыркы иштеген прокурордун бири дагы менде бир 15-20 прокурор фамилиясы бар. Район, область, ген прокурор. Алардын орусча айтат да, не соответствует занимаемой должности айтат. Өзүнүн иштеп аткан кызматына алар туура келбейт да. Баардыгын тек тазалабаса болбойт. Бу асымына агасы прокурор келип иштеп атат да. Эчтеке кыла албайт улар. Жумушун билбейби? Булар болсо көзүн жумуп атат, мен түшүнбөй калдым. Жумушун билбесе бизден турасың, биз койбой. Биз мына мунун баарын алып чыккан биздин народный контроль. Мына Дарья Кадырова тоже менде член народный контроль, координатор ушак боюнча, акордо боюнча координатор да. Мына биз алып чыгып, бул Садыр Нурбаевич 20-жылы келген. Биз уже 15-жылдан 16-жылдан баштап сотко бергенбиз. Жеңе башташканбыз, уголовныйдаштырганбыз. Мына биздин була мына именно Дарья Абдыкадан арызы менен Алиев деген зам прокурор Чуйской областы, Сокулук районунун зам прокурору Алиев деген уголовный дело аштырган ошо Сокулук районунун госрегистринин бардыгына. Анан 40 чакты киши бардыгына уголовный аштырган. Ушуга чейин ошо кылмыш 304, 303 деген коррупция, жанагы мошенничество, анан злоупотребление деген баардыгын кошулуп аштырганда, мында менде анын приказы бар, эмеси бар. Мынакей тура. Мына Алиевден эме чыгарган. 2018-жылы 4-июнда. Мына ушундан бери ошондо эле баарын тең прокурорлор тазалай турган болгондо бар эмеспи? Мында балга келбейт болчубуз да. Биздин кайда азыр бул Алиев? Алиев зам прокурор болчу да. Аны которуп жиберди башка жака. İşletpey koydu. İşletpey koydu. Anda kişi таза иштебейт да. Бизде таза иштетпейт. Аны башка алып кетип калды. Ал парafка келтирип аткан. Мына ошол вакытта, по-моему, прокурор же Төлөмүшев болсо керек эле, же болбосо Тургунбаев болсо керек. Экөөнүн бири да. Тургунбаев, по-моему. Өкүл атасы да ошегистир. Мына ошончу мына. Ай, эмне үчүн мына 5-мартта президент барганда депутатыбы, кимиси болсо да, ким жооптуу болсо жазалагыла деп Золушевке айтып атпайбы? Эмне болду ошондон кийин? Мен айтайынбы? Эми бул туура бул. Ошо биздин Шаболотова, анан Жаман Сариева деген бул акыйкат айым коомдук фонддун чилендери, мүчөлөрү. Эми Кудайга үнү жетпейби тиги Шаболотова ыйлап 4 баласы менен үйүнөн апасы чыга электеле тиги үйдүн баарын бузуп кетиптир. Анан балдардын үстүнө тактай түшөт деп жанталаш эшикке чыгып, анан ыйласа, жана Койбаков деген депутат мас болуп келип ошол жерге бүтөлкөсү менен арак ичип, бутуна жыгылып ыйласа дагы болбой, жана трактор менен бир заматта эле бир 10 мүнөткө жетпей чапчып жок кылып коюп. Койбаков. Жер титирегендей эле жок кылдырып коюшту. Койбаков командасы менен келип. Анан эми ал Койбаковдун президентиска рахмат, президент ошо Кудайга үнү жеттиби? Бул президент келип калды. Президент келбесе чындык чыкпайт болчу. Президент көз ачыкта эле айтты. Ал деген сот эми сокурбу деп. Бирок сот сокурдай эле жасап бериптир. 137, 138 деген чечим чыгарыптыр. Ал 138-138тен кайра башын чийиптир. Оңдоп туруп. Эми аны Койбаков өз эле жанагынтип келишип бирөөнүн печетин басып эле жасалма чечим экенин көрүп турат. Аякта сураш керек сот. Буякта токтом барбы? Түп нуска токтом барбы? Чечим барбы деп сураш керек болчу. Жок, ошого карабастан могу жогорку соттун токтомуна да баш ийбестен. Мына биякта турат, биякта мынакей. Биякта Шаршеева, анан биякта Жаман Сариева деп жазылып турат.
Жамансария деп. Шаршева деген ким? Шаршева Айнура дегенден Шаболотова жанагындай өз эле келиши менен алган. А сатып Шаршева алган. сатып алдыбы өз эле келиши менен тууганы болгонда ал индивалид майып анан китебин бербей эле убара кылып мына эмгиче китеп бере элек жогорку соттун токтому турса да. Ал убара болду да Москвага кетти. Шаболотова өз эле келиши менен үй салып жашап атат. 2007-жылдан бери жашап атышат. Бул Самыйдын эми ошол жогорку сотко баш ийбей туруп түртүштү. Анын келгенде ким түрттү? Ошо Койбаков. Кимге түрттү? Жанагы Самудинова менен Бообековго 2 участок берем деп 2 жасалма чечим жасатып келди. Жасалма поделка. Эми ошонун баары ачыкка чыкты. Ким жасап берген аны? Койбаков жасап келгенде соттон жанагынтип сот менен сүйлөшүп алып туруп. Эми ошол Койбаков эмгиче кайра дагы сатып атат, дагы сатып атат. Мына көчө жакында эле 3 участокту жанагындай жер амнистиясына жабынып алып, бош участокторду $35,000 сатып, мен прокуратурага кирип кабыл алысына Ген прокуратурадан башка прокуратурадан комиссия түзүлүп, факты көрсөтүп жердин барына алып барып документти бердим. Бирок тилекке каршы ош жерден Койбаков очкини тагынып да 100 грамм ичип келе калып туруп, ош жерде саботаж кылып туруп жанагынтип бүт провокация кылып, өзүнүн саткан аялдарын чуркатып келип кол салдырды. Кимге кол салдырды? Ош жердеги прокуратурага кетип калышты алар, арттан карабай. Ош жерге журналистке кол салдырды, адвокатка кол салдырды, мага кол салдырды. Ошентип кол салдырып, бияка жолобогула келбегиле деп аякта өзүнчө мамлекет кылып алыптыр. Как Афганистанга барганда элдер жанагындай кол салат го ошондой кылып алган. Өзүнчө мамлекет кылып алган. Койбаков атасынын көчөсүнө атасынын атын коюп койгон. Ал Агордо 2 эжи кварталга эч ким кирбейт. Койбаковдун уруксаты жок. Ош жерде 4-5 баланы аялды эчтип алат. Исакова Асел, Нуркулова Замира, Нуркулова Жамила, булардын күйөөлөрү 7-й отделде иштейт экен, аякта бүт органдагылар алган. Каякта иштейт экен? 7-й отделде иштейт дейт күйөөм. Ал эмне? 7-й органда ошондо иштеген го, Нуркулова Замира. 7-й отдел деген бар экен. МВДго. МВДда, анысы жоюлган билбейм, андай ошо ал аял Койбаков аркылуу 2 участок сатып алган. Ошо жердегилердин баары Койбаков аркылуу сатып алган. Исакова Асели колонияда СИЗОдо иштейм дейт. СИЗОдо иштейм дейт. Органда иштеп туруп, ошентип жанагындай провокация кылып туруп, ошол жерде карапайым элге кол салып, журналистке кол салып, мамлекеттик деңгээлдеги кызматкерлерге кол салганга бул укук коргоо органдары баш көтөрүш керек да. Аякта ким бар? Участковыйдан баштап СМБ бар, участковый бар, МВД бар, прокуратура бар. Койбаков бергелчи, сен жерди мыйзамсыз сатып атасың. Сага кылмыш козголгон булган, недавно эле козголгон. Улам жаап коет робуду. Улам аштырабыз, улам жаап коет. Сокулук прокуратурасы жабат, Сокулук робудусу жабат. Анан Сокулук робудусуна күнүгө салып кетет дагы, камайын деп эле кайрап келип эле үйүнө мас кылып таштап коет экен, атасы да таң калат экен. Эми булар өзүнүн жанагынтип саткан аялдарын эчтип алып, провокация кылып туруп, а жерге элдерге кол салып, мага канча жолу кол салды. Жанагындай элдик көзөмөл мекенчилер менен барсак да кол салып, 20-30 машина менен түн ичинде кол салып, өлтүрөбүз деп. Мен бүт барына чалып, анан МВДдан бир чоң автобус милиция келип анан арыз жазганбыз, ал арыздын баары жабылып турат. Значит, бул Агордодо укук органдары салкын көз менен караган үчүн аякта ушул Койбаков өзүнүн командасы менен провокация кылып элдерди уюштуруп кол салып турат. Дордойдон бери кишилер чакырып келип кал, президентти келди деп кыйкыргыла деп, Садыр Жапаров келип кал деп кыйкыртып турат. Ушундай. Кандай келип кал деген эмнеси? Эми келип кал, биякта биздин маселени чеч деп жанагынтип өзүнүн жанагы басып алган жерлерин мына китеп бериш керек деп тур. Провокация. Провокатор эми ошо өткөндө аялдар айтып атат. Биз Дордойдон келдик эле кантип кетебиз, жана Койбаков келди эле дейт. Эми биз болсо арыздын негизинде эле кайрылып атабыз. Арыздын негизинде укук коргоо органдары мыйзам чегинде талап кылабыз, мыйзам чегинде кайрылабыз. Бирок тилекке каршы арыздар жабылып калат. Ошол эле жогорку соттун токтомдору менен 15 жылдан жашап атканга мынтип генпланга киргизген, актыларын түзгөн, актотторун жасаган, анан улам бир ротация эле жетекчилер келип калатат. Биз билбейт экенбиз, таанышыш керек деп кайралар анарлашып кетип эле кетип калып атышат. Ушинтип ал бакчтар 15 жылдан бери жашаса да, жогорку соттун токтому турса да, госакты ала албайт. Беркилер алып анан алар поделка документ алып туруп, ар бири 4-5 жер алып, анан кол салып сабайт. Анан мына үйүн мыйзамды жашап аткан адамдардын үйүн түрттүрөт.
Ана ошого тилекке каршы Садыр Нуркожоевич келип калганына аябай жакшы болду. Ал келинде Кудайга үнү жетти окшойт. Эми президент келип калган сонун болду, бирок ошо менен азыр мыйзам иштеп атабы деп азыр дагы кайрылсак мына TikTokко чыгарып, WhatsAppка чыгарып, журналисттин кебете кепширинен өйдө неграмотный, уличный эмне деп сөгүп сагып барын аброюна тишип кетти. Мындай болуп атат. Садыр Жапаров барып, мынанын калыбына келтиргиле, мораторий болуп аткан учурдагы кызыл китеп бергендердин баарын жазалагыла, депутат болобу болбойбу жазалагыла дейт. Ошол депутат Койбаков дедиңерби, Койбаков. Айтат. Анда ал эмне президенттин өйдөбү? Эми ошонун колдоолору болуп атат да, укук коргоо органдары колдоп атат, значит. Президентти колдобойбу алар? Ошо Койбаковду колдоп аткан милиция менен прокурорлор президентти колдобойбу? Президенттин сөзү болуш керек. Не дегенде бул жерде мыйзам бузуу бар. Биз жөн эле Койбаковду кама деп айта бербейбиз. Эмне дегенде тергөөчү, эмне дегенде укук коргоо органдары, прокуратура өздөрү кылмышын ачып атат. Ооба, Койбаков тилекчилердин бар мыйзам саткан деп 68-75 менен кылмышын ачып атат. Бирок тилекке каршы улам ошол ишти сотко өткөрбөй жаап атат. Жапкан сайын тиги өзүнүн атасынын огоротундай сатып атат. Элдерге кол салат. Мына кандай укук. Президенттин айтканы эмне эч нерсеге жарабайбы? Айтып берейинби? Мондай кылып. Мындай да. Президент жалгыз. Ооба да. Анын айтканын ким аткарыш керек? Зулушев, например, генеральный прокурор. Зулушевдун айтканын ким аткарыш керек? Область менен район. Баары көрдү, указание берди. Бирок райондун прокурорлору, областын прокурорлору бар эмеспи? Зулушевдун айтканды аткарган жок. Видимо, не уважайте его. Анан ал учпай отура береби анан Зулушев. Аны бул бар эмес. Биз жүздөгөн кат жазсак, жүздөгөн бир көп, не только бул, любой жерден да эмнегеди Зулушев макул дейт, указание берет, ылдый жактан аткарбайт. Мен жен анын авторитети жокпу, же антирибониясы жокпу, же болсо ылдый жактан бартаң акчага жана коррупция менен алып малынып көйүп кеткен, мен ушуга түшүнбөй калдым. Же өзү аралашканбы? Билбейм аны. Мен эмнени айткым келеге, эгерде прокуратура честный нормально иштесе, бизде мындай болмок эмес. Мен дагы сизге айтып коеюн да. Ошо мынабу жер сатып атпайбы? Бир гана акыйкат айымдыга бөлүнгөн 11 гектар жер законный. Өкмөттүн чечиминен трансформация болгон буга берилген. Ошол коомго. Андан башка 11 гектардан башка 1400ге жакын жерге сатылды. 30 миңден киши сатып алды да. Бири да законный эмес. Бардыгы тең чөнтөгө салган акчалар. Анын үчүн ким байыды? Айыл өкмөтү байыды, жана Койбаков сыяктуу антигерегенди байыды, губернаторго чейин и даже сөз болуп атат, генеральный прокуратурада крышасы бар экен деп атат. Крыша, кто крышует деп кече бирөө магазин айтат. Прокурор айтыптыр, теге эмне кылайын теге генеральный прокуратурадан указание болот, мен аяка башым көтөрө албайм деп. Генеральный прокуратураданбы же прокурордонбу? Прокуратурадан дейт, эми айтпайт да. Ошон үчүн бармыз. Бизде эми үчүн болбойт да. Бизде прокурор менен азыр Зулушевга кайрылып атам да. Прокурор эчтек иштеген жок. Эгерде мына ишти бар эме Акордону, мен 3 эле күндө, 3 күндөн ашпайт. Бүт ордуна коюп бермекмин. А прокурор билип туруп, көзүн жумуп эле тиги тарихка жабышат, берке жабышат, а күнөөнүн баарын фактыны карабайбы. Даже могу жерде жазылып, сот убагында сот болуп аткан, один сот 2020-жылы. Ким айтты да? Юриси да, юрист. Мен юриси, госрегистр юристи. Эшченко деген юрист. Соттон сурады, сен канча документти законный бердиң десе айтты. Да, мен күнөөлүмүн 650 кишиге поддержка незаконный акт бердим деп айтты. Эчтеке жок мына. А прокурор эмне көзүн жумуп отурат. Өз признавать этип атат. 650 деп. А бу жерде экинчи жазып атат мына Алиев dedi. Мына 150 место 150 кишиге незаконный беришиптир. Мына 10 чакты эмеге чыккан. Мунун баарын уюштурган Койбаков. Койбаков аркылуу алган бул жерде 150 кишине. Мунун жери болчу. Мунун жерин Койбаков сатып, неметкенде бул сотко берип, милицияга берме, прокурор бергенде аныкталып туруп, муну Койбаковду күнөөлүү деп, аны госрегистрдин баарын угулайында ачып, мына ушуга чейин 18 жылдан бери сот бүт элек, 18, 19, 20,
4-5 жылдан бері. Кызматы эмне Койбаковдун? Ой, Бул квартальный болгон. Бул жерде квартальный, эжи квартальный, анан бул өзү жанагынтип кошуналарынан баарына сатсаны колдошот, анан депутат болуп алды. 2-3 сазыктагы депутат. Айыл кеңешинин депутаты. Эми бул жер кошуналарым Особняк үйдө жашаган Адылов Азамат дегенге 2 участок 10 сотукта 147-146 дегенде 3кө бөлүп стандартка туура келбейт, 3кө өлтүрүп, жанагынтип 2,5 сотуктан саткан 8 миңге. Буякта ИКТ инспекция справка жазып атат. Кана документиң десе мына жазылып турат. Койбаков Тилекте деп сураганда Койбаков Тилектен Койбаков Тилек аркылуу сатып алганбыз. Документтер Койбаков Тилекте деп эч бир тасдыктаган документин көрсөтө алган жок деп туруп, булар 27 берене менен статья менен иш козгоп атат. Койбаковго дагы 64 дегенди көчө эле сатты. Бош жерлерди президент сатпагыла деп турган тапшырмасына башыйбай, көчө эле 35 миңге кылмышы ачылган 64 АБ деген жер участогун аким берди деп туруп, аким, зам акими, жер амнистиясында акими чыгарып берипти, Замешенго дагы 28-74 деген чечимди чыгарып бериптир. Ал чечимди ким чыгарып берген? Мурун азыр жаңы эле бошоп кетти, Мырза Ахматов деген. Мурун бывший прокурор. Менин колум деп туруп, ген прокуратурада мага жолукканда айтып туруп, бирок көчө комиссия келгенден кийин менин колум эмес деп танды. Мен эч кандай жазган, анда жазыңыз түшүнүк дедим. Түшүнүк жазып берди. Эми көрдүңүзбү, ошо бош жерди жер амнистиясына киргизип алып туруп, эми акими дагы, жанагы айыл өкмөтү дагы квартали менен таакташ болуппу. Бош жерлердин баарын сатып атышпайбы? Жалгыз эле кичинекей ошо бир кызмат экен, квартальный. Ал билет да жерди, коюн жатагына чейин. Тигилер баары аны колдогон үчүн, акимдер, айыл өкмөтү, рай прокурорлор колдогон үчүн ал жанагы Ак Ордонунбу же Сокулуктун бүткүл ханы болуп алганбы? Ак Ордонун. Ак Ордого бир киши да киргизбейт Ак Ордого. Бир киши да киргизбейт, жана провокация менен башы көзүн жарып коолап турат. Милиция чакырсаң дагы, анан өзү сатат, китепти өзү алып келип колуна берет. Китепти госрегистрден алыш керек да. Госрегистрден барсак бизден чыккан жок дейт. Значит, Ош базарынан алып келип бере берет го ушундай. Көчө алыш ушинтип айткан. Ошону бардык бийлик тааныйт. Ошондой Ош базарынан алып келген кызыл китепке таянып, башка адамдардын үйүн түртүрүп атат да. Ушундайбы? Ошону тергөөчү сураш керек. Тергөөчү да аны менен Замешен болуп атат. Алымбеков Шабдан деген. Алымбеков Шабдан кылмышкерлер менен иштеп, алардын кызыкчылыгы үчүн алардын тарапка ооп жанагынтип, аларды тукуруп провокация кылып, мага сурак жүргүзбөстөн, тергөө жүргүзбөстөн мага калп жан ложный эмелерди коюп туруп мени жанагынтип каматкан. Ансас келгенсип дагы ушул эмеге Алымбековду колдогулуп атышат, жөн эле тартип эмесини чакырып эскертип бердик дейт. Ал мен эле эмес, көп кемпирлерге жала жаап туруп, көп адамдар оорулуу болуп, көп адамдарды каматып атат. Эмнеге ушундай мыйзамга каршы деген тергөөчүлөргө, мыйзамды каршы деген жанагындай коррупцияга аралашкан госрегистр квартальныйден өйдө тазалай албайт? Мамлекеттин жанында, президенттин жанында, өкмөт үйүнүн жанында, МВДнын жанында жашап атабыз го. Муну бир эле 10 мүнөттө жетип калабыз аларга. Ушул центрде жашап атып, ушундай коррупцияга марылганды тазалай албай атабыз. Ошол жердеги аким жумуштан кетти, мына марттан кийин. Аким кетти. Аким кетти, замы иштеп атат азыр. Замы. Булар менен анан да аким кетти, прокурор кетти, прокурор кетти. Койбаков дейсиңер, аны эмне үчүн кетире алышпайт экен? Ал жер сатып акчалар берет. Мындай да. Мына менде Койбаков деген. Бу Ново Алый көтүндө 1400 жерди, 1400 гектар жер сатылган да, 33 миң кишиден аш жер алганда. Ар бирден $5,000 алганда канча болот? Ушул акчалардын часы Койбаковда. Койбаков бай. Эмне үчүн ал күчтүү? Бай да. Жердин баарын незаконный сатып, анан кийин прокурордун осуна тыгат, следователдин осуна тыгат, жанагы участкойдун осуна тыгат, бардын осуна тыгат, акимдин осуна тыгат. Ошо эч ким сунуп чыга албайт. Бул кандай? Бул жердеги өкмөттүкү. Баары билишет. Асы мен айтып атпаймынбы? Асы жанагы земельный амнистия деген бар эмеспи? Это формальный. Муну алдап чыгарып алган.
Чынында бізде земля амнистия незаконный. Çıktı, законный болып çıktı da, бірақ мұның бар туш келбейді чындыға туш келбейді. Себебі дегенде земельный амнистияға чейіне бары емді нақаны сатып ақшасын чөтіне салып алған. А что такое земельный амнистия? Айыл ойлаудады прокурор президентке түсінген минтіп айтқанда. Елдер келіп жері зақпат қылып алды деп. Bir sotuk da жер зақпат болған емес елдерден. Мұны бардығын тең ұйышылған түрде сатып, анан елдер басып алды дейді. Шылтап, елге шылтап. Елге шылтап. Ошоны земельный амнистия. Ошоны асыр башкача комиссия түзүп туруп, не только прокурордан, прокурор керек, общественность керек, жана башка организация барын кирип туруп, биз карап чыкса земельный комиссияда тура эмес. Бул земельный комиссияны снимать этиш керек. Бул земельный комиссияны законду жок кылыш керек. Бұл незакон шықты. Ошондан пайдаланып, әрбір айлық өтеді асыр 1000 гектардың барын сатып атыр. Азы ошондан кейін жердің бары сатылды. Ол қандай десе. Аға чейін мына. Мен спецификасын көрдім байы, башқа кейбір айлық өтінде вообще бірде жер зақпаттың емес те. Қарасам уже 1000 кішілер жер алып алып тұр уже. Мына жағы 22 жылы. Земель уже амнистия шыққаннан кейін. Мынакей. То есть мұның пайдаланып тұрып бардығын байып атышады. Асыр емне болуш керек. Ешқашан прокурор айтып отпайм, прокурор иштеген жоқ. Ошого жооп бериш керек. Прокурор иштесе мындай болбойт болчу. Прокурор көзөмөл кылат, милицияга да көзөмөл кылат, акимге да көзөмөл кылат. Прокурор деге элдердин бар жер прокурордун көзөмөлдө, надзорный органда ал өз функциясын аткарган жок. Бар калп эле деге видимо зулушупка калп эле бирдеменен калп айтып барат да. Мен asıl ben gördüm çilenler prokurorunu. Barten iştevey, vıgıvır iştevey жатқан prokurorun barten gelen prokurorun kötörüp atıptır. Ben oşon için buna zuluşukla jastım, 3. jol jasıp atam, pürüyem kıl dep. Meni pürüyem kılbay jatat. Men oşunda çıkırdım. O genel prokurordan 5-6 prokurordu çıkırdı dep. Oblasttan, rayondordan men betine koyup buna iştevey, göğsüne көрсөтпөй атпайм, эмне иш кылдың деп туруп. А бирок pürüyem kılbayt. Men мынакей. Men приемға кире албай жатам. Ой, билбейм ким аяктан. Мен жиберсем, мен биякта иштебеген кишилер көрдүм, ошол прокурор иштебеген кишилерге ошого жиберип турушун кайта караганда, бай. Мен вообще түшүнбөй кайдым да. Мен муну айтып отсам жомоктой айтамын. Ошон үчүн бүгүн бар эмеспи? Биз мен атай сизге менен келгеним себебим бар эмеспи? Самый главный прокурордун ордуна коюш керек. Bizde prokuror bugünkü günde ne соответствует. Köpçülük cumhurçular ne соответствует занимайды olmuş prokuraturadan. Bardıq geldi. O şu an içinde arasında var taza. Бірақ аларды işletmeydi. Аларды жол atmaydı. Почему? Потому kim им руководит, не знаю. Менде факты абдан көп. Жүздөгөн факты мен бар. Мен бүт жатта прокурордун 50%-ын таанıyım. Genel prokuror rayonga чейин. Tanıyım. Ben bilemem kimdir. O şöyle ayıp etmeyim. Bu yerden aldan akıda, bu Darıkhan'da ayıp abdan tuğra. Ayıp etmeyim. Это мелочь. Ayıp etmeyim bu. Al yerde 33.000 kişi незаконный satып algan. 33 akçasını hükümet kayıp gitse kança bizim memleket bayit bolçu. Biriyle Novopavlovka'dan. Anday her bir aile hükümetinde var. Her bir rayonda var. Bizde var. Biz prosto bu yerde emet olsun. Biz bardık aile hükümetin bardık biz götürgenmiz. Bizde spesifikasyonu var. Bazı жердин барын саткан, ana захват болгон эмес. Ошон үчүн асымына жанагы земельный захват дегенде сөз бар, жок кылыш керек. Ал деген жок. Болбойт андай. Анда болгон эмес, болбойт. Анын баарын уюштурган ким? Айыл өкмөтү, аким. Ошо иштеген, акимдер иштеген, акимет, айыл өкмөтү иштегендин бар. Ошо 4-5, ар биринин 4-5 кишиден да, губернаторго чейин. Mümkün de aparat prezident'te de mende var. 3-4 familyası var. Esan Alip'ten var. Munsat Keyip degen iştegen. Yandan Dadi degen jana başkalarının var da. Alardan bardыкtan именно korrupsiya болған işlerden var регулировать etip tur. Садыр Нұрғожаевқа жеткен қатты жеткірбейді. Менің қанша қатымды жеткірген жоқ Садыр Нұрғожаевқа. Мен асыр ошон үчүн официальный Садыр Нұрғожаевқа хат жазып атам, чтобы официальный жазып атам. Қолына тапшырған майынша мен al жерге эмеге бербейм, общественный приемный. Ал жерге отурганын баардыгын эле жеткирбейт. Указ менен иштейт. Бирөөнүн указ менен иштейт. Көрүп атам да. Мен анын көпчүлүгүн тааныйм да. Просто уялам да, что ушундай
сильнейший мамлекет. Бизде ушундай сильный кадрлар көп да, ошону көрбөй жатабыз да. Көрсөтпөйт да. Садын Нуржешин жеткирбейт да. Бизде навалам. Ар бир 10-чу киши абдан грамотный жаштар. Ар бир 10-чу. Мен 1-2 деп айтпайм, 10-чу. А бизде канча? Нече 100 миң жаштар бар да. Ар бир 10-дан 1 алганда да биздин мамлекет өөнүп кеткенбиз. Биз ошон үчүн мунун баарын ким эметиш керек? Кадровый служба деген бар. Ал эч качан иштебейт, иштеген эмес. Ал билбейм андай службанын кереги барбы жокпу. Кадровый служба виноват деп атам. И анан прокурорлор виноват. Убактыбыз биздики акыркысын. Биякта жазып атат. 481 прим 1ге жасама чечимдер менен мыйзам бузуу болуп катталып кылмыш иши козголуп сотто жүрөт госрегистр деп атат. Жазып атат. Бирок Койбаковго дагы дейт. Мыйзам чегинде жанагы кылмыш ачылган, бирок сокулук роботу жаап коюп атат дейт. Ким жазып атат аны? Муну жоопту жазып атат Чүй прокуратурасы жазып атат. Анан азырда жазып атат. Башкы прокуратура тергөө башкармагына келип түшкөндөн кийин кайра бул ишти жандандырып Чүй ГУДга жибердик деп атат. Эми көрүңүзчү. Бул козголгон иштерди сокулук роботу жаап турат экен. Улам жаап турса, улам биз кайрылабыз, улам жаап турса, анан айлам кетип мен башкы прокуратурага бардым эле, рахмат тергөө бөлүмүнө. Ошол жерде комиссиянын башчысы Эмилбек Үркүнбаев ушундай иштеген кадрлар да бар экен. Рахмат, бул жигит болсо, бул кылмышчы бар эже сиздердикин деп документи баарын текшерип азыр Чүй ГУДга жиберди. Бул иштер боюнча. Бирок баары жапсалат го. Жок, эми азыр Кудай буйрса тергеп атат, анан байланышып турабыз ал менен. Бул жакшы, иштеген инсандар да бар экен, иштеген прокуратуралар да бар, баары эле жаман эмес. Анан бирок ушу көзөмөлдүү катуу болуш керек. Иштебегендер да бар. Иштебегендер жана тергөөчү Алымбек Шабданга окшогондор жаап туруп, улам ишти жаап, ошону кырыша болгондор, беркелчи тергөөчү, сага көптөгөн кишилер ушинтип ыйлап келип атат, карапайымдар. Эмне негизинде кылмышкерлерди колдонуп алып, эмне негизинде иштерди жаап турасыңар деген бир дагы эме жок болуп атат. Тартипке чакырган. Ошондойлорду жанагынтип башка тергөөчүлөргө сабак кылып туруп кылмыш жолуна тартыш керек болчу. Жөн эле адамдарды жаш карысынан камап атат. Бул адам укугун тебелегендик. Жаш кемпирине карабай жанагы көбү жүрөгү ооруп больницага жатып калат. Мен ошо коомдук бирикме жанагынтип элдик көзөмөл катары бул аба менен иштешемин, жетекчи Умар Камиш менен. Мен көрүп атам. Бүт эмеге да чыгышат жанагындай теле берүүгө кайрылууга чыгышат. Ушундай мындай мыйзамсыз иштеген органдар дагы тергөөчүлөр адамдын тагдырын талкалап атат. Бул бир. Экинчисинде жанагынтип провокация кылып туруп, жанагынтип элге кол салып, ар бир киши 4-төн 5-тен жер алып атат. Ошону прокуратура, ошону тергөө бөлүмдөрү чакырыш керек эле да. Беркелчи сеники поделка документ экен, кимден алдың эле, канча участогуң бар десе эле мыйзам иштейт эле да. Алар качып кетет эле. Жок, аларды колдоо болгон үчүн алар да өздөрү замешен, алар кыйкырып көчөгө чыгат, ГУДга барышат. Ал тергебей, бул тергесин, биздики китеп бар деп, китепти жапжаш кыздар көтөрүп жүрөт. Ар бири 5-6 рап. Бул китепти кайдан алдың эле, бул жасалма экен деп бири тергебей атат. Анан ошондо мыйзам иштеш керек эле да. Эме давайте айтып коеюнчу. Бүт берилген китептер, кызыл мына бу 2009 жылдан кийин 2023 жылга чейин незаконный. Ошону билгиле. Незаконный. Единственный законный бир гана китептер, китеп жок эмес. Постановление, чечим только Абдыкадыр Дарханга. Калган баары все незаконный. Ошол жердеги. Новополо хайрып кетти. Ошол. Каалаада бүсүшүп, талкалап. Рахмат. Силерге биз үмүт кылалы, эми мыйзам иштейт көдөп. Анткени президент айтып атат, башкы прокурор айтып атат, аларды ылыйкы деңгээлде аткарбай эле будамайлап жаткан экен. Азыр мурунку прокуратура билди бул кылмыш бар экен. Мына кылмыш бар экен, эже мен кечке касып туруп, бүт архивден таппай 441 токтом жок. Мен өзүм до административный сотко кайрылып туруп, сиздердин жеңиңизди алып берем, түшүндүм деген. Ким айтып атат? Бердибай Орос деген мурунку прокурор. Бирок ага дагы иштегенге эме болбой койду окшойт, Чүй прокуратурасы иштетпей басып атат. 3 жылдан бери эмне эшек такалады. 3 жылдан бери иштеди да. Анан эчтеке кылган жок. Анан эми жаңы прокурор келди. Жаңы
Бекташев. Бекташев. Эми бул кишиге кайрылып атам. Эми бул киши кандай мыйзам чегинде иштейт эми көрөбүз. Бул киши дагы мыйзам сиз тарапта экен жардам беребиз деп атат. Эми бул киши жардам берген мындай да кылмышкерлерди өз ордуна коюш керек. Мына мыйзамдын күчү аны аткарышындабы? Аткарыш керек. Мыйзамсыздарды мыйзамсыз иштеш керек, мыйзамдууну мыйзамсыз кылмыш ачылгандардын баарын жоопко тартыш керек да. Президент келип эле улам ак ордого келип тигини жоопко тарт деп туруш керекпи? Атайын эмелер бар. Вазир Жакшыхан дейт. Укук органдары, МВД, прокуратура, жанагындай бүт тергөөчүлөрдүн үйдө. Участкөйдө. Рахмат силерге. Биз Ак Ордо 3. Ак Ордо 2. Ак Ордо 2 деген. Ак 3, Ак Ордо. Ак Ордо 3 да ушундай бардак. Ошол жердеги мыйзамсыз үйлөргө документтер берилгенин, анан мыйзамдуу адамдардын үйү түрттүрүлүп, бирок аягына чыкпай аткан, иштер аягына чыкпай жаткан жөнүндө сөз кылдык. Бизде конокто коррупция каршы элдик көзөмөл коомдук бирикмесинин төрагасы Камил Умаров жана ошол Ак Ордо 2деги ошол аймактагы Акыйкат айым деген коомдук бирикменин төрайымы Дарика Абдыкадырова болду. Рахмат сизге дагы. Саламат калыңыздар. Чындыкты чыгарып туруңуздарга ишиңизге ийгилик.